Аузу. Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу момун мусулмандар, бүгүн мен сиздер менен ушул балдарды коргоо үчүн дубаны сүйлөшкүм келип атат. Бала — Аллахтын аманаты. Ата эне аларды карайт, бирок чыныгы коргоо Аллахтын колунда. Ошондуктан пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам мындай дуа кылууга үйрөткөн. Аузу биллахи шайтани ражим. Бисмиллахи рахмани рахим. Уайдукума бикалиматиллахи таммати мин кулли шайтон. Силерди ар кандай шайтан, уулу жаныбар, ва ва мин кулли айнил умма, жана жаман сөздөн, Аллахтын толук сөздөрүнө көргөн берүү үчүн тапшырмам. Бул хадисти имам Бухари бизге ырыбаят кылды. Урматтуу момун мусулмандар, өзүңүздөрдү туура жолго алып жүрүп, Аллахым бейишти насип этсин. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.